Айыл чарбасындагы эң маанилүү болгон сугат суу жана ирригация тармагына өткөн жылы Нарын облусуна ири суммадагы акча каражаты каралып, бир топ алгылыктуу иштер жасалды. Алсак жаңы латоктор орнотулуп, насостук станциядагы эскилиги жеткен агрегаттар четинен алмашылууда. Onarca nasoslık stansasında emgektengenderde kışı jayı tınım jok. Kıştın suğuna karabastan remont işlerin jasap işten çıkan tetiklerde almaştırıp albasa jazgı talaçılık jumuştarına ülgürbey kalışat. Bu stansada 17 yıldan beri emgektengen Kaçkın Bek Eşmambetov'tun aytımında akırkı jıldarı stansaga jetiştüü akça bölünüp, zarıl bolgon gerektüü jabdıktar öz uagında almaşılıp, iş bir top jeñildegenin aytat. Bıltır atalgan jayga kapitaldık oŋdop düzöö işlerine 2 milyon 811 miŋ som akça jumşalgan. Naporный затычканы койдук. Анан поворик насостордун баарын тең эле бир сыйра чачабыз жылда эле. Бажарып алган запчастар болсо которуп кайра салабыз. Мориктен кирип ачылып жабылат. Мунун ички эмеси иштөө принципич. Тетека чейин көтөрүлөт ичинде мындай казан бар да. А тигиники болсо бер жакта кулакча турбайбы? Бул турбага мынтип мынтип жабат. Астынан үстүнөн суу кетип. А бул болсо мындай турбаны өйдө көтөргөндө ачып жаап мондайынан иштейт да. Тэ винттин жардамы менен. Бул бышык. Бул жерде Onarca бир насос станциясында 5 агрегат бар. Бүгүнкүнгө чейин жаңылануунун үстүндө 4 агрегат бүгүнкүнгө чейин жаңылган, эми бир агрегатыбыз калды. Буюрса дагы роторлорду жаңылатсак деген ойубуз бар. Жана ошондой эле подшипниктерин, майларын, тартроктордун бир сыйра бардыгын жакшыртуу иштери пландалды. Бул насос менен 1406 гектар жер аянты суугарылат. 2023 жылы Нарын райондук суу чарбасына 22 миллион 500 миң сом акча бөлүнүп, ага 18 чакырымдан ашык канал тазаланган жана Onarca 2 насостук станциясына 6 миллион 80 миң сомго жаңы бир агрегат алынган. Калган каражатка райондогу 5 насостук станцияда оңдоп түзөө жумуштары жасалды. Ал эми бул жылы ремонт иштерине 6 миллион сомго жакын акча жумшалары пландалууда. Азыр ушул эле каналдын алдында переход деп коет. Эчкибаш айылынын кире бериш жагында жайгашкан айыл тургундарынан бир топ кайрылуулар болгон. Ал жерде себеби эки тарабынан каналдын эки тарабынан булак чыгып, Г блок латок деп коет. Г блок бетонный канал болот. Ошонун 30-түгүн былтыр алмаштырдык. Быйылкы жылы ошону коргоп калуу максатында эки жагынан дренаж орнотуп атабыз. Теңиртоо жергесинде жалпы 19 насостук станция иштейт. Алардын өткөн жылы 6 жаңысын алмаштырып ал үчүн 48 миллион сом жумшалган. Жалпы облуска былтыр 128 миллион сом мамлекет тарабынан бөлүнүп, ирригация тармагында көп жылдап жасалбай турган каналдар оңдолуп, кооптуу жерлерге жаңы латоктор коюлуп, жана башка бир катар иштер аткарылган. Муну менен катар айрым райондордо жер алдынан суу сордуруучу насосторду орнотуу иштери жүрүп жатат. Андан сырткары бул Нарын районунда Baymende kanalının kuruluşu жүрүп атат. Анан Аксуу каналы. Буларда өткөн жылы жумуштар башталган, тиешелүү каражаттар бөлүнгөн. Baymende каналына 10 миллион 600, Аксуу каналына 6 миллион 600. Буга тендерлер өтүп, материалдар алынып, азыр ошо башталган жумуш уланып бүткөрүлөт да. Атбаш районунда Шамбет каналы курулуп атат. Бул жалпы наркы өткөн жылга 15 миллион каралган. Ал эми облуста ирригациядагы ири долбоорлор дагы ишке ашууда. Өлкө боюнча жүрүп жаткан ирригацияны өнүктүрүү багытындагы 40 долбоордун 9у Нарын облусунда. Азыркы учурда Жумгал районундагы Түгөлсай БСР, Кочкор районунда Шамшы БДР, Нарын районундагы Куланак каналдарында жалпы 3 миллиард сомдук иштер жасалып жатат. Нуруз Абылаев, Бактияр Сарсаров, Нарын жаңылыктары.